بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزن تركم سواق تاروزن كزيك تجسي اسلام علما курани кәрімден кийинки эле орында тиражы бойынша, таралышы бойынша дүйнөгө дүйнө тілдеріне қотырылышы боюнча курани каримден кейін эле турган болуш керек лм хиул муслим деген бір китеп бар мусулмандын коргону Бұл кітептің авторы саудиялық улук алым. саид али ибн дагы бір китеп жазған, албетте бұл кишинин китептери өтө көп ошол китептеринин арасынан бір ажайып жакшы бір китепти таап алдым ал китеп ал хикмату фи деп аталат экен аллага даават кылууда хикмат деп демек бұл киши негизинен эле хикмат эмне экенин түшүндүрүп беришке аракет кылган ал китебинде жана пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дааватчылардын имамы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам қандай даават қылған, сахабалары қандай дәуат қылған табаиндер қандай дәуат қылған жана табаа табаиндер қылған. дәуат қылған мына ушул маселелерди қамтыған китеп екен өте пайдалы болушын болса керек деп ойладым аллахтан жардам тілеп Белді бууп мына ұшыл китептин дагы котормосуна кириштим которулган бөлүктөрүн сабак катары бөлүшүүнү кааладым ошентип саид ибн али ал әл кахтани хикмат деген китебинин башында хакматтын эмне экенин түшүндүргөнгө әрекет кылат хикмат emni qur'oni karimda hikmatni hikmat деп адилетке да айтылынган илимге жумшактыкка пайгамбарчылыкка куранга жана инжилге карата дагы хикмат сөзү колдонулган экинчи мааниси хикмат бул туура илим аркылуу ар нерсени туура түшүнүү бир тура түшүнүүгө тура ілім арқылы жетиш мүмкін. Егер ілім туура алынбаған болса, түшүнүк тағы тура емес болып қалады. хикмат жоқ болып қалады. үшінші мәнісі хикмат деген сөз мухкам же де махкам деген арабча сөздерменен менен келет мунун мааниси бекем тыкан дегені. демек жашоодогу тажрыйбалар бекемдеп бұшырған, чыйралткан жууруган ушундай адамдар болот тажрыйбаларды көп топтогон жашоодо да бышкан адамдар чыйралган кишилер ушуларда көп тажрыйба менен бирге хакимдик даанышмандык болот аларда каяктан келди хикмат жашоодогу көп тажрыйбалар аларды бекемдеп бышырган үчүн келді. дагы хикматтын бир мааниси Өкім деген же де арабчасы хүкүм деген сөз менен дағы хикмат деген сөз өзөктөшүп кетеді арабтар адамдардың мәселелерін шешіп екі тарапты тең разы қыла тұрған, же араздашкандарды жараштыра турган келише албай турган тараптарды келістіре тұрған, екі тарап тең разы қыла тұрған, орто әділетті өкім шешімді шығарып берчү даанышман кишилерди дағы хакам дешет хакамдар бардык нерсени түпкүлүгүнөн түшүнүшөт жана бышык бекем билген адамдар болот хакмат жана ақыл, жана илимдин жардамы менен акыйкатка жетүүгө да хакмат деп айтылат акыйкатка жетүүнүн дагы түрү көп ким ақыл менен илимдин жардамы менен жетсе мына ошол хакмат болот Хикматту, хаким же хакам киши өзүнүн илим жана адилети менен көп жамандықтарды токтотуп калат болтурбай койгонго себепчи болот деп калат ошондуктан арабтар дагы атты азу атты ооздуктап турган тизгиндин ооз бөлүгүндөгү темирди хакама дешет ооздук дешет ооздуктагы ошол тизгиндеги ооздукту арабтар хакама дешет бул эмне ооздуктап турат ошондой эле хикмат көп жаман нерселерди тизгиндеп турат хаким кишилер дагы жамандыктарды болтурбай турат болтурбоого себеп болуп турушат демек хикмат дегендин дагы бир мааниси ооздуктоо тизгиндөө экен хикматтүү киши наадандыктан өзін тизгиндеп тыйған адам хукүм үкім, махкама мекеме деген сөздердің дағы хикмат сөзү менен өз ара байланышы бар соттор өкүм менен бейбаштыкты тизгиндешет зұлымдықты зулумдукту ооздукташат мекеме дағы хикмат менен байланышы мекемелердин ролу адамдарды жана иштерди тартипке салышат хикмат эки түргө бөлүнөт илимий хикмат болот амалдагы практикалык хикмат болот илимий теориялык хикмат илимдин жардамында нерселерди кылдат түшүнүү мунун мааниси практикалык хикмат бул ар еш, бир ишти өз ордунда атқару ар бир сөздү өз ордунда сүйлөө ар нерсени өз ордуна коюу теориялык хикматтын булагы илим болсо амалдагы хикматтын булагы адилет аллах таала өзүнүн пайгамбарларына илимди дагы берген адилетти дагы берген таянганы илим және әділет болған хаким данышман адамдар біріншіден, ар нәрсеге өзүнүн ақысын береді, екіншіден, ар уақыт өзүнүн және өзгөнүн чек арасын билет үчүнчүдөн окуя жана иштерди шашылтырбайт оор басырыктуулук менен жандашат төртіншіден, эч нәрсені өз убактысынан кешіктірмейді демек жогоруда биз хикматты хакама деген сөз менен байланыштырып токтотуу ооздуктоо тосу деген негизги маанилерин карап өттүк башка хикматтын негиздери дагы илим дагы адилет дагы хилим дагы жумшактык дагы ушул токтотуу ооздуктоо менен байланыштуу нерселер эгер биз хикматтын бир негизи илим деген болсок бул касиет илим касиети өз ээсин наадандыктан токтотот кимде илим болсо ал наадандыктан өзүн токтотот эгер пайдалуу илими болсо хикматтын дагы бир өзөгүн адилет деген болсок адилет касиети дагы өз ээсин зулумдан токтотот же болбосо падышанын адилети мамлекеттеги зулумду токтотот соттордун адилети жашоодогу зулумду токтотот эгер адилеттүү алладан коркуп өкүм кылган болушса хикматтын дагы бир негизи хилм жумшактык оор басырыктуулук дагы токтотуу менен байланыштуу нерсе бул касиет адамды жаалдануудан токтотот ачуудан токтотот шашылып іштерді чала жасап коюудан бір нерселерден чийки натыжа шығарудан токтотуп тұра. Алымдар хикматтын 25тен ашық маанисин айтышкан Алардың бардығының жиынтығы қатары төмендегі фразаны көпшілік алымдар хикматтын негізгі мәнісі деп айтышат хикмат бұл илим билимдин жардамында туура тунук өз орду менен сүйлөө жана ар бир өз ордуна коюу аллах таала өзүнүн китеби курани кәрімді бір канча урундарда хикмат темасын қозғып, хикмат деген сөзді пайда айтып кеткен мисалы даават жөніндегі аят бар курани каримде асаилла о мухаммад раббиңдің динине хикмет даанышмандык және маанилүү насааттар менен дауат қыл дейт аллах таала бұл аят менен дауат парыз болады бирок аны қандай кылыш керек Аллахтың кітабы Құр'ан бойынша дауатты хикмат менен қылыш керек жана мауиза хасана пайдалу, орынду, маанилүү сөздер менен қылыш керек Егер кімде ұшындай қасиеттер жоқ болса, аның дааваты Құр'ани дауат болып калат Кім бұл жашоодо хикмат менен жашаса аға көп жакшылыктар

Hikmet sözü Qurani-Kərimdə Luqman surəsində də gəlir. Allah Taala айtadı: "İstəğibillahi və laqad atayna Luqmana al-hikməta anşkuru lillahi və men yəşkur fa-innəmə yəşkuru li-nafsihi və men kəfra fa-inna Allaha ganiyyun xamid." Biz Luqmana hikmət danışmandlıqdı verdik və Allahqa şükür qur. Kim Allahqa şükür ibadat qılsa анын жақшылығы өзүнө тиет кім шүгүр ибадат қылбай кәпір болса, аллах алардың шүгүр ибадатына муктаж емес ал мактоого арзыған құдай. Бұл аятта дагы аллах субханала таала лұқманға хикмат берілгенін берілгенін айтып және лұқманды шүгір қылуға, ибадат қылуға шақырады курани каримде пайгамбарыбыздын сүннөтүн дағы хикмат деп келет жашоодо коомдордо ушундай бір ә, адамдар бар кораниттер ә, дегендер бар Құр'ан менен ғана амал кылабыз дегендер бар адашкан тайпалар бар Бір мезгілдерде ошол адашкан тайпалардың чоңдору менен талаш тартыш болып қалды, муназара болып қалды ошондо алар т айтышты, айтышты бизге курандан сүннөт деген нерсени таба бересиңерби деп ал адамдар ал адам өзүнүн жамаатын түзгөн өтө белгилүү бир жамаат бул жамаат жана жамаатын болгону өзүндө арабча илим жок курандын котормосу менен гана сабак кылышат ошол киши келди келип bizge soru berdi. Kur'an'da sünnet yok aytılım bayit. Tavap gile mağa Kur'an'dan sünnettü dedi. Anam biz aytık siz tafsir okuğan siz bu. Desek Arapça saat dağı yok beceren. O şundu bu kişiye biz Kur'an'da sünnet bar delilde dəlildeşi için Bakara Sülüsü'nün 129. ayatın açıp körgözdük. Құшынды Аллах Таала Құранда Пайғамбар Саллаху Саламға берілген хадистерді хикмат деп атаған Сағыз білі Ятлу алейхім айятіка Ва юаллимухуму ва Вал хикма Мухаммад Сенің айаттарынды оқып берет Жана Үмметтеріні, сахабаларына Китапты, Құранды, жана хикматты үйрететті мына бул жердеги hikmat деген сөздү баардык ислам уламалары сүннөт деп тафсир кылышкан дегенден кийин башын кашыган бойдон ойлонуп кеткен болчу эми хикматтын негиздери жөнүндөгү сөзгө бир аз кайрылабыз дагы хикматтын негиздеринин бири илим дедик илим жөнүндө дагы бир аз сөз аллах таала төмөнкү аятта Исламға исламга келүүдөн Иман негіздері жөніндегі жөнүндөгү алгачкы ілімді алуыны парыз кылды исламдын негіздерінің бірі, эмне бірі иман ошол иманды иманға келуден мұрындағы, дагы илим менен керек соқыр туурочулук менен білімсіздік менен келіш керек эмес деген мааниде аллах субан таала бұл аятта айттым ennehu la ilahe illallah ve stagfir zambik. Muhammed Suresi 19. ayet. O Muhammed sen oğlu la ilahe illallah'tın ilimin bil. Cana andan ki gana amalga ötüp künelerim için Allah'tan keçirim sıra. Bu ayette birinci bölümünde fe'lem bilgin ev Muhammed ennehu la ilahe illallah ля илаха иллаллахты бил деп атат илим ал ла иллаха иллаллахтын илимин бил деп атат ошондон кийин андан кийин истыгфар айт өзүңдүн күнөөлөрүң үчүн деп атат бул жерде ля илляха иллала ла иляха иллаллах илимди билдирет амалды билдирет башта билип алып ля иллях иллаллахтын илимин анын маанилерин билип алгандан кийин андан кийин аллахтан кешірім сұра өзүңдүн күнәлерің үшін деп шарият шариат арқанда шариат амалын атқарудан мурун ошол амалдың илимин білу бірінші орында турушуна бұл аят далалат кылат себеп ілім жоқ болса, мұсылман адамдың сөзінің дағы, амалының дағы сапаты жоқ болады этибары жоқ болады кээ айтышы мүмкүн ниетиң түз болсо баары жакшы болот деши мүмкүн бирок ниетти түздөш үчүн дагы илимге муктаждык болот илим дегенде биз эмнени түшүнөбүз ислам шариятында илим дегенде бул куран менен сүннөттөн келтирилген далилдерге айтылат исламда илим деп калалла Қала расулуллах деген сөзгө гана айтылат аллах айтты пайгамбар айтты деген сөздерге айтылады. ушул жерде имам шафиийдин бір сөзі эске келет бир төрт сал ыр жазган ал ырдын мазмуну ушундай илим деген бұл аллах айтты анын Расулы айтты деген сөз ал эми бул экөөдөн башкасы шайтандын васвасасы деп Елдерді аллахтың дініне «дават қылат элем деген адам болсо ар сөзді орды менен мәнілі сүйлөгөн хикматтуу болушу шарт кылынат хаким данышмандық хикмат болсо илимсиз адамдың тіліне дағы келбейт ойына дағы келбейт кээ Ке бир адам айтышы мүмкін, мен илим албай эле даават кыла беремин деп ал ілімсіз дават қылса, егер ілімсіз амал қыла берсе ал адам пайғамбардың жолынан басқа жолға түсіп қалған кіші болып. Мұны илимдин бірінші екенін ілім амалдан башта екенін ілімдің зарыл екенін бардық алымдар айтып келіше. Алымдар ғана емес, эч мұсылман пенде ілімге қаршы сөз айтпашы керек ким илимге каршы сөз айтат кімге кимге кереги жок илимдин керегі кереги жок қарақшыларға каракчыларга кереги жок иблистин жардамчылары күнөөкөр адамдарга илимдин кереги жок себеби күнөө кылыш үчүн илим талап кылынбайт илим хикматтын негизи болот İlim bu peygambarların mirası budur. Peygamber sallallahu alayhi ve sellem özünün hadisində aytdıqan Tirmizi, Abu Davud rivayet qılğan innal anbiya lam yurisu dirhama wala dinara va wa innamal rasul ilma faman ahazahu ahaza bihazzin zafir. Peygamberlər özlərinin dirhəmlərini, dinarlərini ақша мүліктерді мұрас калтырган емес пайғамбарлар илимди мұрас калтырышты алардын мұрасын кім алған болса, демек ілімді кім алған болса, эки дүйнөдө тең толық өзінің нәсібін алат дейт ошентип ілім деген бұл бізге пайғамбарлардан мұрас. илим деген бұл бізге аллаһтың бұйрығы. Илім деген бұл дааваттын негізі. Илімді алғанда терең алыш керек түпкүлүгүнө чейин жетіп сүйлөш керек ал эми кээ бир статьяларды же сөздерді құрылай сөздөрдү курулай жаттап алган бул илим эмес бир адам кандайдыр маалыматтарды құрылай жаттап алган болсо Anda al ilimdin ne gizli anın cürek tüpkülüne cihat bolsa anday alımlarda var tezeli adaş getişt. İlim özünün eşine payda bir ilişkide, özünün eşine payda bir begen ilimdin paydasından ziyanı köp. Allah Kur'an-ı Kerimde ilim ilerine eted, ya eyyühellezine yuhel

эй иман келтиргендер эмне үчүн өзүңөр жасабаган нерсени сүйлөп жатасыңар дейт кээ бир адамдарды ошол алымдарды дагы имамдар молдолор капа болушпасын көп нерселерди өздөрү айтышат дагы өздөрү ошону жасашпайт өздөрү айткан нерсени өздөрү жасашпайт аллах таала айтып атат Өзіңір жасабаган нерсені сүйлөшүңөр Өзіңір жасабаган нерсеге бирөөлөрдү чақырышыңар, Аллахтың алдында өтө чоң күн дейт демек илимдүү пенді өзінің илимине өзі амал қылыш керек жана билген ақиқаттарын елге ачык дана айтыш керек Алымдардың мойнындағы вазипа дағы бір аманат алар Құр'ан ақиқаттарын, Құр'андан оқып білгендерін, хадистен сүннөттөн оқып білгендерін елге ашық ашкере еш нәрсесін жашырбастан бурбастан бурмалабастан айтыш керек егер жашырып қоя турган болса бір нәрселерді анда ал яхудийлердин аалымынын кейпин кийет аллах таала курани каримде яхудийлер

тоураттагы анық, туура жолды адамдардан жаап жашырган дини алымдарды аллах аларга налат айтты жана бардык налат айтуучулар налат айтты дейт Бұл аяттар яхудийлердин дини алымдары жөнде түшкөнү менен анын өкүмү илимди жашырган бардық аалымдарга акыйкатты жашырган бардык адамдарга тиешелүү аллах субхан таала баардыгыбызды илимге умтулуучулардан қылсын илимдин натыйжасында тилибизден амалыбыздан хикмат келе тұрған, хикмат жарата тұрған пенделерден қылсын. аллах таала аалымдарыбызды ақиқатты айта тұрғандардан қылсын мына ушул сабақтарымызды баштадық. аллахтан тилейбиз بول سواق تاروز وزغل تكسوز بولشن وزغل قايد على بولشن جنا يلي قايد سراب قلاوز صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته